Христианиндер бейишке киреби? Нургазы деген аттын мааниси дейт. Христиандер, ошол Мухаммед пайгамбарыбыз келгенге чейинки христиандер бейишке кирет дагы, пайгамбарыбыз келгенден баштап христиан аттуунун баардыгы мусулман болууга милдеттүү болгон. Азыркы биздин жанагы Москвадагы Кирилл, мына биздеги Феодосий, булардын баары тозоктун төрүндө болушат. Себеп дегенде, Мухаммед пайгамбарга ыйман келтиришпейт. Бул эми чындык сөз, урматтуу бир тууганым. Туура, алар өздөрүнүн дининде, китебинде, бирок ошол өкүм өчүп калган. Мисалы үчүн, элестетип көрүңүз, азыр биз Текебаев жазган мыйзам менен жашап атабыз. Анан бирөө келип эле: «Мен 93-жылкы Шеримкулов спикер убагындагы легендарлуу парламенттин мыйзамы менен жашай берем», — десе, аны айтабыз да: «Ой, садаган кетейин, ал мыйзам өчкөн, бүткөн, ал тарыхта эле калган», — дейбиз. Ошол сыяктуу азыр Инжилди, Тоорат окуп аткандарга: «Жок, сенин китебиң туура, өз убагында туура китеп болгон, бирок садаган кетейин, ал өкүм өчкөн, ал мансух, азыр Куран менен гана жүрүшүң керек». Аллах Таала китепте, Курани Каримде айтып атпайбы: «Инна дина индаллахи ислам», Кудайдын астындагы чыныгы дин бул ислам гана деп. Исламдан башка динди карманган, теңирчилик болобу, коммунизм болобу, христианчылык болобу, жөөтчүлүк болобу, кандай гана дин болбосун, баардыгы кабыл болбойт, баардыгы мусулман эмес, баардыгы капыр, баардыгы тозокко түшөт, бейишке кире албайт, урматтуу бир тууганым. Ал эми сенин Нургазы деген атың, бул гази дегени Кудай жолунда газабатка чыккан, жихадка чыккан, элдин эгемендүүлүгү, элдин эркиндиги, динибиздин эркиндиги, урук тукумубуздун, келечегибиздин келечеги үчүн чыккан, ыйык согушка чыккан адамды гази дейбиз дагы. Нургази деген ошол ибадаттагы инсандын нуру деген, ошондой нурлуу болсун деген. Демек, ата энең сага Нургазы деген ат койгондо, дайыма нафси менен күрөшүп, жамандан качып, элдин, жердин, диндин, өлкөнүн, мамлекеттин келечегине кам көргөн, ошолор үчүн аракет кылган чыныгы инсан деген атка татыктуу болгон деген жакшы ат менен койгон.